Мурун бул жердин аты Сергей Лазо көчөсү болчу. Бул жерге Мирлан Исагалиев байкебиз ушу мэрияга кайрылып, ушу атасынын атынан койгон. Койгондон кийин ошо милдеттенмелерди алган, ушул көчөнү асфальттап, ушу жарыктандыруу иштерин кылып берем деп. Жалпы суммасы 7 620 000 сомду түзөт. Жарыктандыруу, асфальт иштерин бүтүрүп берип атат десек болот. Эми ушул эле улай мен кошумча катары айтып кетким келип турат. Биздин комиссияга келип, көчөлөрдүн атын сунуштап атканда көп жарандар милдеттеме алышат, бирок ошол милдеттенмелерди аткарбай келишет да. Аталарынын атынан же апаларынын атынан, бир туугандардын аттарынан коюп аткандар бул жакшы элес калсын, бир эстелик болсун деп коюшат, бирок айткан иштерди аткарып коюш керек. Мирлан Исагалиев байкебиз ушул башка көчөлөргө үлгү катары кылып атат десек болот. Кудайым буюрса, ушу 600 метрлик көчөбүз асфальтталып, ушул жер толугу менен биздин жашоочуларыбызга жакшы шарт түзүлүп калат. Ушу көчөдө чоңоюп өскөнбүз. Ушу көчөнүн эмесин атабызга ыйгарып, анан да себебин алганбыз. Ушу көчөнү асфальттайлы төшөп, кудайым буюрса, ушу иш баштадык. Дагы буюрса, жарыктандыруу дагы эмелердин милдеттерин алып атабыз, ишке ашырабыз, кудайым буюрса.